Kızılkaya şaharında jaŋı jılды tosuu azамине карата даярдыктар жүрүүдө. Жергиликтүү бийлик жылдагыдай борбордук аянтка балатыны орнотуп жаткан учуру. Бийиктиги 18 метрди түзгөн балатыны жасалгалоого быйылкы жылда жергиликтүү бюджеттен 340 237 сом каралган. Ал эми маданий көңүл ачуучу программалар жылдагыдай бөбөктөргө арналып, шаарда түрдүү концерттик иш-чаралар менен коштолмокчу. Kızılkıya şardık Borbordu ayantında jağı jıldık mayramdın urmatına balatını ornotu işleri baştalgan. Biyiktigi 18 metrdi tüzgön balatını jasalgaloo işlerin munisipaldık menchik departamentinin kızmatkerleri kolga algan. Borbordu ayantı uçurda jağı jıldık körkkö çıgaruu işleri jürüdü. Jasalgaloo işleri ayaktap az kündün içinde balatı tünküsün şaardık körkkö bölüp mayramdın şaŋın şaardıktarga tartuulayt. Bizim meren aldıdagı ayantta jıldagıdai эле yolka ornatu işleri bolup atat. Buga bizim merya tarafından 340 000 aşa karajatı karalgan. Al jasalıp ayakталуу mezgilinde turat. İşler bolup jatat. Bizde emazı bu yerde jaŋı merler tartıp, jaŋı sveto uyumdor koyulup, oşo işleri bolup atkarılıyor. Yani bizde özgür söyledim, bu yılda bol atayın akşa karajatı bölünüp, bayağı kerektüü nesiller satıp alıp koyulattı. Bayağı jaŋı üçün nesiller çatak. Bayağı igurçlar sınav tarzı eskilemeyi bulundu, şundan da yılda jaŋılap koyulat. Kızılkıya şaardık жергиликтүү бюджетинен атайын каражат бөлүнүп концерттик программаларды даярдоо жана башка иш-чаралар боюнча жыйындар өтүдө. Быйылкы жылда аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдарына жана мыкты окуган окуучулар үчүн шаар мэринин балатысы уюштурулуп, белектер камдалып жатат. Быйылкы жылы жаңы жыл майрамына карата Кызылкая шаарынын мэриясынын жергиликтүү бюджетинен акча каражат бөлүнүп, шаардагы аз камсыз болгон балдардын үй бүлөнүн балдарына жана мектептин окуунун мыкты окуучуларына ушул жаңы жылдык белектерди уюштуруп жатабыз. Андан тышкары мына шаарыбыздын борбордук аянтында болсо чоң балатыны даярдап уюштурдук. Ал жерде жаңы жыл күнү күндүзгү мезгилде шаардын жаш балдарына маданий концерттик программа менен коштолгон иш-чара өтөт. Ал эми кечкисин болсо шаардын жалпы тургундарына ушул жаңы жылдык иш-чараны уюштуруп өткөрөбүз. Анын мөөнөтүнү дагы карап биз азыр коопсуздукту алдын алуу максатында саат 9'га чейинки мөөнөттү коюп белгиледик. Атайын бул боюнча Кызылкая шаарынын мэриясынын буйругу чыккан. Ал эми базар жайында бөбөктөр үчүн майрамдык костюмдарды жана балатыга керектүү жасалгаларды сатып алган ата-энелер кездешет. Мектеп, бала бакчаларда жаш балдар үчүн салтка айланган балаты майрамдар уюштурулуп, ал үчүн даярдыктар жүрүп жаткан учур. Жаңы жыл быйылгы өзгөчөлүгү бар. Быйыл ушул президентибиз Баткен областыны көркөм эме кыла деген экен. Бар жок эме кылып, бал мындай бар жок жакшы эме кылып атабыз. Ушул кийим кече, садиктерге формаларды, маскалар, анан мындай эмелер саттабыз. Гриляндылар, мишурлар саттабыз. Жакшы эле болуп атат жаңы жыл. Элдер келип алышып атат. Көбүнчө жаш балдар алышып атат. Ошол жаш балдарга ёлкага керектүү нерселер. Жаңы жылдын шаңы жакшы эле, жылдагыдай эле, быйыл деле. Кызылкыя шаардык жергиликтүү бийлигинин атайын буйругу менен каражат ажыратылып, жаңы жылды жогорку деңгээлде өткөрүүгө даярдыктар көрүлүүдө. Ошондой эле өрт коопсуздуктарын алдын алуу жана коопсуздукту камсыз кылуу үчүн укук коргоо органдары менен биргеликте рейдтер жүргүзүлөт. Алтынай Шабидинова, Талгар Сарыбаев, жаңылыктар.